Парламенттик шайлоону таза ачык айкын өткөрүү максатында бардык шарттар каралган. Шайлоочулар үчүн толук мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Заманбап техникалар, жеткиликтүү маалымат, биометрикалык каттоо булардын бардыгы жаңы үлгүдөгү көрүнүш. Ал үчүн Кыргызстан алдын ала даярдыктарды көрүп, кошуна мамлекеттер арасында шайлоо тармагында алдыңкы сапта турат дешти айрым чет өлкөлүк байкоочулар. Первых рядах, это я честно говорю, это. Бүгүнкү күндө Кыргызстан шайлоо боюнча башка өлкөлөргө салыштырмалуу биринчи катарда турат. Бул чындык. Ачыгын айтып жатам. Мен өзүм КМШ миссиясынын өкүлүмүн. Көп жыл мурун Россиянын борбордук шайлоо комиссиясында мүчө болгом. Ал убакта биз алдыда болчубуз. Кээ бир өлкөлөргө мурда тажрыйбабыздан бөлүшкөн болсок, азыр тескерисинче бизге үйрөтүп жатышат. Мисалы шайлоо боюнча биз Кыргызстандан көп нерсени үйрөнүп атабыз. Бул нормалдуу эле көрүнүш. Чындыгында бул тармакта Кыргызстан алдында баратат. Азаматтар. Шайлоо өнөктүгүн байкоо үчүн Кыргызстанга 736 чет өлкөлүк байкоочулар келишкен. Алар алдын ала БШКнын каттоосунан өтүп аккредитация алышкан. Учурда өлкөнүн бардык аймактарындагы шайлоо тилкелеринде эл аралык жана коомдук байкоочулар шайлоонун өтүшүн тыкыр көзөмөл кылышты. Алардын арасында Туркия парламентинен келген байкоочулар да катталган. Менин исмим Режеп Шекер. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parlamenter üyesi olarak geldik. Мен 2010 жылдан бери Türk дүйнөсүндөгү мамлекеттерде өткөн шайлоолорго байкоочу болуп келем. Эки күндөн бери БШКнын төрагасы, Жогорку Кеңештин убактылуу төрагасынын милдетин аткаруучу жана партиялардын өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрдүк. Уюштуруу жагы жакшы жана система өзгөчө түзүлүптүр. Шайлоону демократиялык түрдө тынч бир жагдайда өттү деп айталам. Ошондой эле бул шайлоо кыргыз элинин жаркын келечеги үчүн кызмат кылган инсан дарда алып келет деген үмүттөбүз. Биз түрк элдери Кыргызстанга жакшылыктарды гана каалайбыз. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоо өнөктүгүн уюштурууда жаңы мыйзамдарды кабыл алып, эски кодекстерге толуктоолорду киргизген. Анда шайлоочулардын катарындагы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга шарт түзүү да каралган. Ошондой эле ооруган шайлоочуларга көчмө урналарды уюштурган. Бүгүнкү өткөн шайлоодо бул аракеттерди баамдаган байкоочулар жакшы деген бааларын беришти. Избирательных участков работаем с самого открытия их. Шайлоо тилкелери ачылгандан баштап бир канча участоктарды кыдырдык. Ар бир шайлоого керектелүүчү нерсе майда чүйдөсүнө чейин көңүл буруп каралыптыр. Айрыкча мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жакшы шарттар түзүлүптүр. Ыктыярчылар дагы жакшы иштеп жатышты. Эң негизгиси эртең мененден баштап эле элдер активдүү жана маанайлары жакшы экенин байкадым. Мыйзам бузуулар катталган жок. Орусиянын борбордук шайлоо комиссиясынан да бир топ өкүлдөр келишкен. Алар кесиптештерин алып барган иштери боюнча таанышып, Бишкектеги добуш берүү тилкелерин кыдырып чыгышкан. Алар шайлоочулар менен баарлашып, бир гана шайлоо өнөктүгү эмес, санитардык эрежелерди сакталуусуна да көз салышкан. Я считаю, что в любом случае у вас пройдут хорошо выборы, нормально. Я уверен в этом, потому что мы уже второй день. Бул шайлоо таза өтөт деген ишенимде болгом. Анткени эки күндөн бери даярдыктарын көрүп чыктык да, ачылыштарына катыштык. Баары ойдогудай эле мыйзам талабына жооп берет. Мисалы, санитардык эрежелер сакталган. Ковид бул учурдагы эң биринчи көйгөй болуп эсептелет. Муну туура кылышкан. Иштегендер да маанилүү жана активдүү иш алып жатышты. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова шайлоонун жүрүшү боюнча чет өлкөлүк кесиптештери жана байкоочу кеңештин өкүлдөрү менен жолукту. Жаңы түзүлгөн система боюнча жетишкендиктерин белгилеп, төрайымды куттукташты. На сегодняшний день проходят выборы парламент. Биз шайлоонун өткөрүлүшүн жеринде көрдүк. Шайлоочуларды электрондук системада катталгандыгы аябай жакты. Чынын айтсам, сиздерге көзүбүз күйдү. Себеби бул чоң жетишкендик. Муну пайдаланышыбыз керек экен. Анткени бир добуштагы мааниге ээ. Бизге шайлоо участка башчылары система боюнча кызыктуу кылып айтып беришти. Өтө маанилүү түшүндүрүштү. Бул үчүн БШК чоң иш аткаргандыгы көрүнүп турат. Сизди куттуктайм мындай жетишкендиктериңиздер менен. Жакында эле биз Өзбекстанда президенттик шайлоо өткөрдүк. Биз билебиз мындай чоң иштин кыйынчылыгын. Казакстан, Таджикстан, Турция, Россия, Латвия, Литва, Украина сыяктуу жалпы 15ге жакын чет мамлекеттен көз карандысыз байкоочулар келишкен. Алар жалпысынан бүгүнкү болуп өткөн парламенттик шайлоого өздөрүнүн жакшы деген ойлорун билдиришти. Сарагүл Полотова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.